Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 6-июнь 2021-жыл, Өзгөн мал базарындабыз, тагыраак айтканда, кой базарда. Бүгүнкү чыгарылышта ушул кой базардан койлордун, кочкорлордун жана ошондой эле базарда болгон эчкилердин бааларын билип бергенге аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Каналда жаңы көрүүчүлөр каналга катталып, коңгуроо басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрүп турасыздар. Андыктан катталыңыздар. Биз азыр ушул четтен баштап тартып кире берели. Кандай болуп атат базар бүгүн? Базар түштүбү же көтөрүлдүбү, бир карайлы. Козу канча болот, эже, эне балабы? Канча? Наркысы, энеси? А, наркы 20 000 сом, наркысы, энеси, бул баласы. Базар канча берди? 18. Канча тиш кой? Кою алты тиш. Жакшы, базарыңыз берсин. Негизи базарда эме чыгын көп болуп, эме болуп атат азыр. Мына козу өзүбү же энеси мененби, аба? Койду сурап. Өзү, козу өзүбү же энеси менен? Жок, өзү. Козу канча өзү? 5000. Чындап эле 5000? О, куту неме, дефект бар. А, куту бир аз эме болуп калыптыр. 5000 дейт. Жакшы, Бай ТВ. Мына козулар канчадан болот? Экөө тегиз экен экөө. 10дон. 10 000ден. Канчадан бербедиңиз? Мынаны 8 сурашты. 8 сурады, бербедиңиз. Эркек козулар, ургач? Мына аркысы ургач, бул эркек. Мына эркинчи ургачын, аркынысы эркек экен. Мына кичинекей козучу? 4 сурадым мен. 4 сурады, бербедиңиз. Канча деп атасыз, айтыңыз? 4,5. 4,5 деп атасыз. Болушу 4,5 деп атат экен. Жакшы, азыр мындай койлордон маани берели, койлорго. 7000ге боло бер. Канча, канча деп атасыз? Өтүп кетейин. 95. Биякта бир аз эме болуп калсын. Базар бир аз эл көп, тыгын болуп атат. Бай ТВ, мына кой канча болот экен? 12 деп атасыз. Канча сурады базар? 11ге бербедиңиз. Наркысычы? Бул деле 11ге. 11. Базар түшүп кеттиби? А, кечээ мыналарды 13 деп атты деди. 13 деп 10 000ге сурап атышкан эле. Жакшы, бүгүн базар Өзгөндө козулар канча болот экен? Козулар 8ден. Базар канчадан берди? 71ден берди. 7100дөн берипти, бербедим дейт. Мына, жакшы. Мына козу энеси мененби? Канча болуп атат эне козу, козу болуп? Жакшы, ака. 18. Канча берди базар? 16 беришти. 16 000 берипти. Мына козусу чоң, куйруктан караңыздар, куйрук. Козу эркек ургачыбы? Эркек. Эркек козу экен. Мына козу кимден экен, көп билбедиңиздерби, албадыңыздарбы? Жок, эгасы болчу. Тарттык. Козусу кыйла жакшы экен. 18 000 деп, 16 000ге берип атыптыр. Мына козу, мынанын козусу канча деп атасыз? 16. Базар канча берди? 12, 13 берип атат. Канча тиш кой? Тиши канча тиш кой болуп калды? Стоматологко барыш керек дең. Жакшы, секин стоматологко барыш керек дейт мына. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Катарышып кете берели, чарчапсыздар, аба. Жакшы, канча болду койлор? Койлор сатылат. Сатат. Канчадан? 25 кам болот. Экөө 25 000 сом кем бар деп атат экен. 12,5 миңден тура керек экен. Канчадан берди базар? Базар 22,5, 20. 22,5, 23 кылды. Жакшы, базарды берсин, ака. Башында эле. Базарда өтө кайнап атат. Кой көп чыгыптыр бирок. 10 миңден сурайбы. Канча болот кой, ака? 10. Канча берди базар? 8де. 8. Жакшы. Биздики Бай ТВ, аба. Бай ТВ деген. Козулар кандай болуп атат, аба? Булар арзан да. Айтыңчы, канча деп атасыз? А? Канча деп атасыз? 10дон деп атам. 10 000ден деп атасыз, кеми бар. Эркек ургачысы аралаш же бир? Эркек аралаш. Аралаш. Кайсысы эркек? Күндө тарткан экенсиң, чыгып калды. Бакы. Ой. Россиядан бери эме болот. Келди да ол. Жок. Тартсаң жакшыраак. Жана тарт. Кокус кошулуп калса керек да. А? Кокустан кошулуп калса керек да, тартып атып. Канча берди базар? Базар 8 берип атат. 8 берип атат. Сиздин демеңиз боюнча базар кандай болуп атат бүгүн? Мен өзүм мына күндө тартып жүргөнгө мына арзаныраактай бүгүнчү, эмнеге башка күндөр ара? Мени эшитип алсаң, анан кийин экөөбүз билебиз. Экөөбүз билебиз. Сен эметкенде арзандар көбүрөөк чыгат экен да. Ошондой окшойт. Бара бара арзандайт, мал азыр көбөйдү да. Ушу мал көп эл. Жайлоодон келет эми жакында. Жайлоодон келет. 2 айдан кийин. Ооба. Ошондо дагы түшөт. Түшөт. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Болду, кийинкисин эме кылабыз дагы. Азыр мына козу өзүбү же энеси мененби? Канча болуп атат? 12 деп атат. 12 деп атасыз. Канча беришти? 10 000. 10 000 беришти. 10 000 берди, бербедик дейт. Мына эркек турганчыбы? Эркек козу экен, козу кочкор экен да. Биякта бүт эле оптум экен. Оптумдарбы сизденби? Канчадан болуп атат? Оптумдары 12 деп атат. 12ден оптумга. Кеми бар. Кеми бар. Базар канчадан сурады? 10 200дөн сатылды. Сатылды уже? 10 200 сатылды. Жакшына бир эле жер тартпай, мындан мындан. Жок, ошону эме болуп атат, 12 000. Кайсы канал? 10 000ден байтыбы? Мынау байлангандар эле алын да. Байлангандар. Бул жагы бөлөк өзүнчө. Олар кымбат. Кымбаттарыбы? Чоңураак экен. Европейский. Жакшы, азыр катар. Мына кисарбы? Кисар экен, жүнү башкачабы ана? Канча айтып коеюн? Канча? 20 кеми бар. Кисар экен, мына 20 ками бар дейт. Жүнү кисардын жүнүндөй, кисар дейт. Байтыбы ана? Козулар канчадан болуп атат? Айта бериң, козу адам кошулбайт. 19 000 эко. Эки 19 000. Канча берди базар? Бере элек. Бере элек турасыз. Тартып койчу. Канчадан берип турасыз? Азыр эле. Азыр эле келишиптир. Жакшы. Жок, катар. Канча болуп атат козу кочкорлор? А 12ден. Канча беришти? Берип атышат ар кандай, ар кандай берип атышат дейт. Жакшы, мына көрүңүздөр. Азыр ушул катар тартып кете берели, токтулардан чоңураак. Мына чоң койлор канчадан болду экен? 15тен. 15тен. Канчадан берди базар? 15тен болуп, 14 берип атышат. 14 берип атышат. 13,5. 13,5 чейин берди. Тиштеричи? Эки тишине. Эки тиш, эки тиш экен. Ана эки тиш экен. Мына төрт тиш. Мына төрт тиш экен. Баары эле 15тен негизи. Негизи 15тен. Сегиз 15тен деп экен. Багууда турган болду. Багууда турган койлор экен да. Жакшы. Козу канча болот? Козу экен, семиз козу экен. Козу, мына телевидение кайсы канал? Байтыбы? Байтыбы? Кой арзандады деп атышат баардыгы. Бекер гап, кой түшкөн жок. Чынбы, ака? Кой кымбат дагы. Жок, мына канча? 12 000 сомдо. 12 000 сом деп атасыз. Ооба. Тарт, мына баланы тарт, мына карама. Экинчисичи? Бул 11,5 миң. 11,5 000. Ооба. Жок, мына семиз экен да, ака, семиз экен да. Мына союш, мынасы бага турган. Ошо да, мына союшка семиз экен бул. Байтыбы. Канча чыгады? Ютубтан таба албай калдым. Чыгат. Прямой ден. Бай анан ТВ деп жазсаңыз, чыгат. Кечеги жума. Жок, чыгат, бар. Жок. Мына жерде мындай тегиз койлор чыгыптыр. Канчадан болуп атат? Сизденби, ооба? Канчадан болуп атат? Азыр байлап атышат экен, көрүп атат экен, көрө берсин. Биз деле сатып. 12 000денби? 12 000 сомдон кем бар экен. Колго тийиши 12ден болушу, 13төн утасыз. Төрт тиш койлор. Төрт тиш койлор экен. Мына колго тийишин айтты сразу эле, 12 000ге колго тийиши деп. Чоң кой канча болот? 16. Канча беришти? 14 берди. Жакшы. Бозул кой канча болуп атат? Бозул кой канча болуп атат? 14? Жок, козу өзүнчө сатылабы? 4000 сом. Мен тасыраак айтайын деп. Жакшы. Ассалому алейкум. Не келип койду? Жалгыз тартып эле кете бересиң, постоянно тартып турчу го. Келе атасың. Андай кылбай. Канча? Кисары козулар дең. Таза кандуу. Канчадан? Укам 10,5дан кеми бар. 10,5 миңден кеми бар. Канчадан сурап атышат базар? Базар ар кыл турат. Ар кыл. Буга эркек аралашпы же? Кочкор баары. Баары кочкор. Кочкор козулар. Кочкор баары. Ар кыл дейт. Сизде чоң койлор экен, а? 10дон болсо берип беребиз акча. Козуларды 10дон бересиз. 10дон берип берет. Канча ушу семиз Мына кой? ишари мына. 16 деп атат. Мынаны 14 деп атат. Наркысы 14, беркиси 16. 8 кеми бар. 38 000 сом кеми бар дейт. Ургач эркекпи? Эркек. Эркек, кочкор козу экен. Жакшы, базарыңыз берсин. Алла ыраазы болсун. Базар арзандап калды, кичине чакырып берек адамдарды. Болду. Өзгөн базары арзандады да. 2000 сом арзандады де. 2000 сом, 2000 сом арзандады деп атышат. Болду. Арзандады деп атышат көпчүлүгү. Кээ бирлери арзандабады деп атат. Канча болду, ака? Булар 8000. Бол, чын айттың, ака, жакшы. 8000, 8000. Ким кармана 8000 болот. Бир карман эле 8000ге бер деп айттым. Атын айтпай, жөн айтпай. Тамаша, тамаша. 8000ге ондай коюп бербейт. Ассалому алейкум. Жакшы экен. Оздар сизденби? Эне балдар. Эне балдар канчадан болуп атат? 12 000. 12 000ден болуп атат. Чындап эле. Что-то окшобой калды го, 12 000 айтышпай атат го көбү. 15тин үстүндө айтып атат го, 13, 15. 12 000ден да. А? 11ден сурап бербей койдум. 11ден сурап бербедиңиз. Эмеде алты баш бар экен, а? Беш баш, биттеси тубай. Беш башы бар, бирөөсү тубайт. Жакшы, эмнеде? А, өттүм. Азыр келатам го ошол жактан. Канча болуп атат азыр? 8,5. 8,5. Канча сурап атат? 7,5. 7,5 сурады, бербедиңиз. 7,5 сураптыр. Жакшы, базар берсин. Азыр биз ушул тараптан кочкор тарапка кирели. Кочкорлор кандай болуп атат? Чоңураак кочкорлор чыгыппы? Ошол боюнча азыр кирип көрөлү, кандай болуп атат. Катар баштап бисмилла деп. Кочкорлор бар. Канча болот кочкор? Канча болуп атат? 16 деп атам. 16 деп атасыз. Канча сурашты? 13. 13 сурашты. Боз кочкор. Шелек дейт, 1 жаш дейт. Мына чоң кочкор канча болуп атат экен? 25. 25 000. Канча беришти? 25. 20 беришти. 20 000 берди. 25 000 деп экен. 20 берди дейт. Азыр Кое эчтеке болбойт. Мына кочкорлорду караңыздар. Мына кочкорлор өтө жакшы кочкор экен. Узун. Мен ойлонуп туруп айттым. Жок, баягы телефон алып калды экен дедим эле. 55ке бербейм. 60 000 сом болот экен. 55 000ге бербедим дейт мына кочкорду. Чоң кочкор экен. Экинчиси мына. 55. 55 000 кеми бар. Канча сурады? 42. 42 сурады, бербедиңиз. 42 000 сурап туш кочкор мына. Жакшы. Эмнеде дагы? Канча болот чоң кочкорлор аба? Экөө 60 000. Экөө 60 000. Канча сурашты? Экөөнү. 52 000 сурады. Экөөнү 52 000 сураптыр. Мына бир аз күнгө жаңы чагылыш болот экен. Чоң кочкор экен, суралчы. Канча болду? Ассалому алейкум. 35 000. 35 000ге сатылат. Сатылат. Канча берди базар? 27 беришти. Канчачы? 6 кочкор экен, тартам дейт. Чоң кочкор чыгыппы? Мына чоң кочкор канча болду? Тартпай эле кой дейт. 50 000. Канча беришти? 37, 38 берди. 37, 38 беришти. Мына ушу кочкор 37, 38 берди дейт. Мына ассалому алейкум. Жакшысыздарбы? Ассалому алейкум. Катар тартып көтөрөлү мына. Мына чоң кочкор канча болот? 40. Канча сурады? 35? 35 000 сурады дейт мына кочкор. Мына дагы чоң кочкорлор чыгыппы? Азыр бир катар сурап кетели. Кочкор сизденби? Канча болот экен? 70 деп. 70 деп атасыз. Канча сурашты? Сурап. Сурайлык. Сурайлык. Наркысычы? Сурап кочкорлор, такыр чоң кочкорлор. Бардыгы 70тен. Жок, чоңдор 150. Кайсысы? Мына 150дөн ушулар. 150 000. Породасы кайсы? Ауган. Ауган. 150 000 дейт. Сурайлык дейт. Сурайлык турабыз дейт. Мына экөө 150 000ден кем бар экен. Караңыздар, өтө чоң кочкорлор экен. Охо. Жактан дагы азыр катар тартып, мына кочкор сурайлычы. Канча болот кочкор? Байтыба. Кочкор 80 000 сом аз маз кем. 80 000 сом аз маз кем бар. Канча сурап атышат? 60 000, 60 000 сурады, бербеди дейт. Чоң кочкор экен, өтө жакшы кочкор экен бул. Породачы? Афган, афган дейт. Жакшы. Канча болот мына кочкор? Кочкор 70 000. Канча, 70пи? Арашан порода. 70 000 дейт, арашан порода. Базар канча берди? 50 000 берди. Базар 50 000 берди. Жакшы. Азыр жактан кашада кандай кочкорлор биякта? Фамилиясы күчтүүлөр бар. Фамилиясы күчтүүлөр келиптир. Көрөлүчү, канчадан болуп атат чоң кочкорлор. Таза кан кочкорлор окшойт. Сизденби? Канчадан болот примерно? Каралары 30 миңден. Каралары? 50ден. Кызылдары 50дөн, каралары 30 миңден болот экен. Породасычы? Гисарга ауган койгон. Гисарга афган койгонсуз, өзүңүздөн чыккан короодон, э? Жалал Абадтан өзүнөн чыккан короодон экен. Ушундан башка дагы бар же болуштубу? Болуш эле калды. Ушул эле калды. Акыркылар экен да. Уртук айдайт. Жок, козу бар. А, козуларбы? Козулар экен мына. Номер айтып коесузбу, кызыккандар болсо? 72. 72 менен? 77. 77 33 07 номерине байланышыңыздар, ушундай кочкорлорго кызыккандар болсоңуздар. Жакшы. Алар болсун. Аталарын ham тартып алдым. Аталары кайсыл? Бул жакта аталары да бар экен, жана тартып окшойт, азыр барып көрөлүчү дагы бир сыйра. Кайсылар? Ушул эко. Канчадан болот булар? 150дөн. Жана тарттык 150дөн. Жана номерге эле кайрылса болот да. А? Жана номерге эле кайрылсаңыздар болот экен. 150 миңден кем бар болот экен. Аталар дейт ошол кочкордун. Мунун тиштеричи? 8. 8 тиш болуп калды. 8 тиш болуп калды. Жакшы. Содан ары берсин. Базар ары берсин, тынч болгула. Мына, урматтуу агалар, азыр биз ушул видеодон кийин эчки базарга өтөбүз. Эчки базарды ушул видеого кошуп жатабыз. Эчки базарды да көрөсүздөр алда. Кетти. Досуң Турдубай. Мына Турдубай досум көрүп ал. Москвадан туруп, мына бизде кой арзандады. Козу тиштен эки тишке өтүп атат. 3300 сом болду. Сайлык Турдубай, Москвага жакында барган Турдубай. Салам, досумду. Базар кетире экенсиз да. Базар өтө кызып аткан учуру. Мына. Кырдаалда. Мына биз эчки базарга келдик. Азыр ушул эчки базарга таап кетели. Канча болот? Айтып бериң да өзүнүн баасын. Канча болот? 5300. Канча? 5300. Алдыңызбы же? Алдык. 5300 болот. Наркысычы? Багып атабы? 200 сом кошуп атат экен, кайсысы канча алып? Канча берип атат? Канча берип атат? 5000. 5000ге болуп атат экен, 200 сом берип атат талаш. Азыр дагы тартып кетели. Мына улак өзүбү, ага? Канча? 4000. Така? 9000 така. 9000 дейт. Канча атат эчки? Эчки 10. 10 000. Канча сурады? Аркы сурап атат. Аркы. Тишичи? Тишин да сурап кой дешти. Тиши канча болду? Тиш 6 тиш. 6 тиш. 6 тиш эчки экен. Жакшы. Ассаламу алейкум, аба. Мына ак эчки канча атат? Ак эчки ham 8. 8000. Артындагычы? 10 000 сом. 10 000 сом. Такабы бул? Эчки. Эчки 10 000. Порода эчкиби бул? Эми сөөк сабак. Сөөк сабак, узун эчки деген, а? Жакшы. Жок. Эчкини тартасыз. Алдыңызбы, аба? Алдыңызбы? Жаңы Мен алып жатам. Алып. Канча болду? Канча болду? 7000 ками бар деп атасыз. 7000 ками бар деп атасыз. Жок. Семиз экен, жүнү да кыска кыркылыптыр. 7000 ками бар деп. Канча болду? Тартпа, мынаны тарт, куда сатылат. А өзүң айта бериң да. Эй, 1500 сом. Чарчап калдыбы? Ооба, 3000. Эртең бөлөт. Канча берди? Базар. Базар канча берди? Жок. Улак канча болду, улак? 3000 сом. 3000 сом. Семиз эчкилер. Семиз эчкилер. Канчадан болду? 12 миңде мына баланы кошуп турсуң. 12 000. 12 000ден дейт. Үчөө тең. Ооба. Үчөө тең 12 000ден. Э, мынасы 10 000. Мына ортодогу 10 000. Ортодогу 10 000 дейт. Бул сүт багытында эчкилер окшойт, а? Мына сүт багытында эчкилер экен. Бул мынау түбөлөк. Туй элек. Бол бооз. Туп болду, бооз дейт. Мыналар. Алар кысыр калды. Жакшы, алла ыраазы болсун. Базар сурадыбы негизи? Кандай болуп атат базар? Базар кандай, сурап атабы? Сурап атат. Канча кылды? 11 берди. 12 миңди 11 беришти. Мынада 7,5 берди. Мынага 7,5 берипти. Семиз эчки экен дейт. Улактар канча болот экен? 3000ден. 3000ден дейт. Базар канчадан сурады? 2,5 миңден сурадыбы? 2,5 миңден сураптыр. Улакты алдыңызбы? Таппайбы. Ак эчки канча болот? Ассалому алейкум. Айтып коерун да. Айта бер. Таппай эле кой дейт. Канчадан болот улактар, эчкилер? 9000 сурап атам. 9000 сурады, экөөнү. 9000. Экөөнү 9000 сурап атат экен. Жакшы. Эчки базарда жүрөбүз. Тарттык. Тарттык. Улактар, астар. Байтуудан көрөсүздөр иншалла. Сүт багытында эчкилер чыгыппы? Ким? Ассалому алейкум. Сүт багытында чыкты эчкилер. А? Сүт багытындагылар. Булактар жок өздөрү. Артындагыбы? Бактердеги. Кайсылар атат жердеги? Булар жалаң союштук. Союштуктар, а? Энчиге ылайыктуулар экен. Кана бул канча болот бул сүт багытындагы? Ашеп, канча болот бул? Болуш 6000 сом. Болуш 6000 сом дейт мына. Жакшы. Азыр мына артында дагы сүт багытында эчки бар экен, булагы менен. Тартып көрсөтөлү. Охо, бул азыр көрсөңүздөр таң каласыздар го дейм. Мына эчки портерге байлап коюптур. Желин караңыздар. Малдын желини жолдо калат канчамча кунажындардын желини. Канча болот экен мына эчки? 30. 30 000 сом. Эгиз улагы бар. Эгиз улактар бар экен мына ичинде. Болду мына. Мына эгиз улактары. Мына эгиз улактары менен 30 000 сом дейт. Бул канча сүт берет аба? 2 литр берет бир саганда. Бир саганда 2 литр берет. Охо, бул караңыздар желин. Жакшы, соодаңыз берсин. Бүгүн сатасыз. Бүгүн сатасыз. Бүгүн сатасыз дейм. Бүгүн сатасызбы? Базар келгенде сатасыз. Базар келгенде. Көбү номерин алып кой дешет да. Номерин алып коесуң дешет. 79 менен 97 71 11 11 номерде байланышасыздар. Эгер сатылып кетпесе де байланышып сатылбы сатылбады биринчи сурап алыңыздар. Анан чалып эле баа боло бербеңиздер. Жакшы. Алла ыраазы болсун ага. Ишиңизге ийгилик. Мына урматтуу агалар, сиздер бүгүн Өзгөн мал базарындагы койлордун, кочкорлордун, козу жана ошондой эле эчкилердин бааларын билиңиздер. Сунуш пикирлер болсо комментарийге калтырыңыздар. Каналга катталып, подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Бул эмне?